8 сотик, 7 сотик деген жер жок. Ошон үчүн Мукуми көчөсүнө 25 метр жазыптыр. 25 метр деген өтө чоң. Чоң трасса эмес. Эки көчөнү улай турган переулок. Переулокко бизге 16 метр жетет ошо. Келгенибизде турмаса, мына мынандай жетет. Ага азыр эми мына 25 метр силер чыгарып коесуңар. Эртең эле буну жер кылмаса, канча үйлөр, 3 сотик үйлөр өтө тарай көп кичине чыгып кетиши мүмкүн. Көп кыжаалатчылык болушу мүмкүн. А я дагы бир сыйра карап туруп ошо көчөнү. Ашып кетсе 2 метр, 18 метр болсун. Анда мына көчөбүз жетет. Ал чоң трасса эмес. Эките көчөнү ошо переулок. Ошондо көп ушундай ошолорду бир маселени карап койсоңор болот. Же бул чечилди, ушу генплан боюнча болобу? Ооба, башынан баштап баягы немесин айтып келе атам. Мына ошон үчүн сизди чакырдык да, ошон үчүн сизди чакырдык. Сиз оюңузду айтасыз, бирок мындай реально, мына, ооба, реально оюңузду айттыңыз. Туура, мен да сизге кошуламын ушул жерде. Алла ыраазы болсун. Мына ошон үчүн сунуш жазылып атат, о, жазып атышат. Беш алты адам жазып атышат, видеого тартып атышат. Сиздин сунушуңузду эске алабыз. Алла ыраазы болсун. 20 метр болсо болбойбу, 20 метр? 20 метр эми көп. Өзү 2 метр эми карайсыңар. Эми переулок, эй, мына о Файзабадтан. Билем мен көчөнү. Базар күнү Каракулжада машина мал базар болгон үчүн кичине пробка болот, машина көп болот. Баардыгыңар билесиңер. Болду. Азыр мынау мейдан нары жол ачылып калса, эми элдерге кыйынчылык болот. Кайсыбек Кыдырчаевым айтты. Элдерди карагыла, маселелерин көтөрүшүлө деп. Президентибиз айтып атат. Абаданчылык биз ырзабыз. Колубуздан келсе жардам беребиз силерге. Элге угут кылып, силерди макулдап айтабыз. Биз дагы угутларыбызды эсепке алып койгула. Ошол. Болду, ооба. Сүйлөштүк. Ошон үчүн мына кеңешип атабыз. Фамилияңызды айтып койсоңуздар, чыккан адамдар.